Саламатсыздар, урматтуу менин инста катталуучуларым жана ошондой эле кайрымдуу кыргыз калкым. 2 күндөн кийин Юрабайке Түркия мамлекетине ден соолугуна байланыштуу чоң операцияга жол жүрүп жаткан мезгили. Биз чыгармачылык инсандар колубуздан келишинче сбор кылып акча топтогонго бардык күчүбүздү, аракетибизди жумшадык. Бирок бир эле операция эмес, 2 бутуна тең операция жүргүзүп, андан тышкары ден соолугуна көптөгөн дарыланулар керек болуп жатканыбыз бар. Силерге кайрылып жетпей жаткан сумма ушул видеонун астында текст менен жазылды. Жана кайсыл жактарга акча салсаңыздар болот. Көп улуттун башын бириктирген чоң долбоорду жалгыз алып келе жаткан кыргыз тилин элге жайылткан атабыздын ден соолугуна кам көрүп, быйыл дагы ушул ырдайлы кыргыз ырларын жаңы жылда көрүп калалык. Аман кыргыз элинин батасы, дубасы алдыга койгон бир кандайдыр бир акчадан дагы, пландан дагы өтө маанилүү экен. Ошондуктан Кудайдан суранабыз, кандай мүмкүнчүлүк болсо да келиңиздер, күч бирдикте деп 2 күндүн ичинде мына ушул сборду жаап салалык. Сиздерден сураныч.